Менталитет Центральной Азии – это интересная смесь ислама и традиций, пришедших из первобытного общества. Одна из таких неисламских традиций – кража невест. Большинство браков на юге Кыргызстана заключается после того, как жених крадет невесту помимо ее воли. На это смотрят не как на преступление, а как на возвращение к корням. О том, к чему это приводит, фильм Марсаим Доорановой из Аша. Ушел там мен юночен баранжокм, куда гашу грошуга, ай, куда гаразы мен ушуга. Мен алкышымга каршы эмесмин да. Бул салт абдан жакшы салт деп ойлойм. Биринчи жолу бул мен жаңы эле 3-курстан 4-курска которулган мезгилде, анан ошо мезгилде уже биз сессия тапшырып жүргөн мезгил болчу. Анан кийин жайдын күнү ысык аябай. Анан мен жолдон эми эле өткөм. Жолдон өтүп туруп анан кийин карасам бир машина турат да. Аябай чоң кара машина турат. Бул алай жака болуш керек. Чоң алай жака болуш керек. Мен ошондой элестеттим, чоң алайдын жолу болуш керек. Жолу болчу. Бир жерге келгенде машина токтоп турду. Анын ичинен аркасынан багажынан эми жүктөрдү алып бияка түшүрүп атышты да, бир үйгө киргизип атышты да. Анан жана балдарчы уже ала кысып калышты. Анан уже жанагы шофёр менен экөөбүз эле калдык машинанын ичиндечи. Вот анан отурабыз, анан мен секин айтып атам, алдап атам жанагы кишинечи. Мен барып келем бияка, мен өзүмдүн эмелер менен. Туалет карып келем деп атпаймы, аны алып. Мен алкышымга каршы эмесмин да. Бул салт абдан жакшы салт деп ойлойм. Анткени көпчүлүк кыздар ушул алып качуудан эле көпчүлүк балдар кыздар өз бактысын таап кетип атышат. Өзүмдү деле эжемди, тууган эжемди алып качышкан. Анын жанында мен болчумун, андан кийин дагы бир досумду алып качышканын көргөм. Ооба, бактылуу бойло жашап атышат, азыр 5 баласы бар. Эжемен калбайм, эжемен апам жизин калтырбай, кенин өзүмдө калбайм, жок. Ошактан эле алышчу, ошактан эле. Эжелер, силер түшүнгүлөчү акыры. Ошактан эле алышчу. Каникул болуп, апамдардыкына келип, айылга келип, айылда жүрүп, кыздар менен чогуу экчилик сооп келейин деп, кыздар менен чогуу мен менеге барган. Грантка чыкканбыз. Грантка чыгып сооп келейин десем, бир машина келип эле, балдар келип, келип эле ороп калып эле алып качып кетишти. Нормальный жол ачып кеп кой берейин. Акыраны эжелер түшүнөт, койгулачы сиздер менен. Биз аны ушинтип келгенбиз. Жүрлө, жүрлө, жүрлө. Экзамен проблема бул. Ооба, нормально сүйлөшөбүз. Ооба, ооба, ооба. Ошол үчүн сен тамактайм, мен ишенип атам сага. Айтышты. Нормальный кыздарды, нормальный кыз сезин дегенкой. Мени 23 жашымда турмушка беришкен. Мен апамдын туугандарына тоого папан деген айылга турмушка чыкканмын. Күйөөм экөөбүздүн тойго чейин бир күн дагы көрүшкөн эмеспиз. Анан кийин тийгенден кийин турмушубуз жакшы болбоду. Канча жыл жашадыңыз? 2 ай убакыт эле жашадым мен. 2 ай убакыт жашап, балам ичимде күмөн келген.
тағдыры өкініштуу болып қалды. Ушу туғанға беріп қойып, бір бала менен ушу жашай албай келіп, ушу атамның эшегінде мына эми 50-дөн ашып отырады. Мен де бар элем ушу кезде. Мен деле ушу кейін мен деле өкініп қалдым, бірақ қолыман ештеңке келбей қалды. Құдайға шүгір, баламын адам болып шықса болады маған. Баламын адам болып. Бірақ мен оған еш қарсы болмаймын. Азыр кейін қапасыдан 5 бала төреген. Ошылар мен қатташып, бір туған қылуасы. Енді бұл тұрмыстың закон. Қой, қой, қой. Қашқан жерін бауыр қызым. Өзің қалмай енді. Жоқ, қалмай. Қалмай. Мен ошо бизикине келип жүрчүлө. Анан эжемдер бардыгыбыз болуп ойно кафега барам деп бардыгыбыз эжем мен болуп кафега барып ошондон ары машинада алып качып кетишти. Мен жубайым алып качкан. Бул үйлөнгөнүбүзгө канча 7 жыл болду. 7 жыл мурун бүлөкөздүн аралыгыбыз 10 жыл болду. Анан көз коркоп болуп атыр дейт. Эми той кылып немесинен ата энеге айтыштан өзүчө тартынып мына мындай кызым бар деп айтыштан деле тартынчылык. Ошого анан алып качышка келген да. Эркек адамдарга ачыгыраак жол да бул. Кайдан жүрүп сага табылдым, кадериңде бар бычагым. Жан эргитим жумшак түлгөн. Буга чейин көрүп жүргөм 2-3 жолу. Достором айткан жакшына кайгыз дегенден ошо чактырып калып алып качып келердим. Ал карасам мого деле 1-2 бала менен жүргөн экен, мен жактырбашымды билем, эле ошого карабай алып качып келердим. Эже, сиз түшүнүңүз акыры. Жаман адат экенин билет экенсиз, мени апарып койгула. Мен баары бир калбайм. Эми эшиктөрүңүздү эшиктөрүңүздү аткарандан кийин эми чыгарбайбыз. Жок, биздин эшиктөр деген бул кыргыздар айтылып калган эле сөз. Ал азыр кыздар ойлобула, силер эшиктин алдына кыздарды кемпирди жаткырып коет, нан коюп коет. Ал кудайдан да ал нерсенин эмне кереги бар бизге? Аттап кете бериш керек деген мен сунуш айтам. Жок, эч качан калбагыла кызым. Ал болсо кымды эме апарды эле келбей эле койду го. Аттабай эле өтпөй эле койду го. Сен кыйсыңбы? Ал деген кино, көз салкын эте кино. Бул кудай жолдо жок. Мен акыры мен калбайм. Ал башка, ал башкадан кыз. Мен башка. Ата энеси келип алып кетем десе эмне кыласың? Кайра алып кетип койгон болсо дал эле алып качып келе берем. Кайра алып качып келе берем. Thank you.
жашымда айылга алып качып кетишкен. Кетем деп тополон кылганына болбойт. Эшти кулдап салышты. Кийин ушунча алып кетип калдым, бирок чоң эле камбир эшиктин алдына босого жатып алды. Босого жатып алды. Борсок, борсок сармай коюп, ушул нерсени эгер аткасаң өмүр бою бактысыз болуп өтөсүң деп. Мен ал кезде ушунча ошол нерсеге ишенетмин, чындап эле бактысыз болуп калат окшойм деп. Бирок ал нерселердин баары жалган экен. Эгерде ошол нерсени аттап өтсөм деле бактысыз болмок экен. Чуркаган бойдон кеттим, эч жакты карабайчы. Бир үйгө кирдим, бир үйгө кирсем бир эже. Эже эки баласы менен экен. Ал эжеге бүт баарын айттым, ушу мени алып качып атат, ушу эже мени куткарып калыңыз. Биринчи орунда балдарды коем. Себеби балдарымды таштай албай мен ушул жерде отуруп калдым, ушул жерде жашап калдым. Балдарымды карасам күйөөмүн жамандыгы дагы эле билинбейт. Ушу балдарды дейсиң, кыздарыңы карасаң чырактай көрүнөт, балдарыңды карасаң айдай көрүнөт экен. Анан эми балдарды деп жашап калдым. Үйгө барып ушунчалык сыздап ыйлагым келет. Ата энем сурайт, эмне мынчалык чөгүп кеттиң депчи. Бирок мына жерим оорутат, ал жерим оорутат деп ошо ооруган жерлерин деле айтып ошондон, бирок аларга эрин ушунчалык мактайм да. Экинчи жолу бир жылдан кийин эле, ошо бир жылдан кийин эле мен базарда жүргөм, анан эки колумда тең эки пакет бар эле. Анда карасам машиналар аябай көп да, эми адамдар өтүп атышат ар жак бери жак. Анан эми жашыл маскыч турган да. Ошол ичинен эле бир айылык балдар түшүп алышты. Төртөөбү, бешөөбү да, аябай көп. Анан кийин мен койду жүктөгөндөй кылып эле алып туруп эле машинанын ичине тыкты да меничи, көтөрүп туруп эле ичине салып туруп эле колунда пакеттери бияктага ала берди. Аябай титирип атам ичиндечи, аябай титирип, анан кийин уже чуть ли не да ыйлай берем деп анан аябай эле кыжаалат болгом. Ошо анан жанагы ара алаксып калышты, өздөрү менен өздөрү эле улатышыпчы. Анан мен бир машина аябай катуу жүрүп келатканда, ал катуулугунан деле карабай эле алдына чыгып алдым да. Чыгып алып эметсем резко токтодум, менин жаным буквально ушу аз эле калды эмега жетишине. Токтоп туруп эле анан мен кичине урушумуш болгонго кооз жетпей калдым. Мен бүт баарын эле давай отуруңуз, мен сизге акчасын берем, мени жеткизиңиз мени айта турган жериме деп ошо отурдум. Анан кийин кеттим. Жок, алып калабыз эми ушунча эл журттан. Мындай чигитти таппайсың эми. Бул балабыз жакшы бала. Жакшы бала. Мындай ар ким баласын мактайт, ар ким эле мактай берет да, ким эле баласын жамандайт. Мен калат бул кыз ушинтип момурайып отурган, мен калат деп ойлобогула, мен жеңилип кылып силер да, коркутпайм, ата энем келгенде кетейин. Үчүнчү жолу бул эми менин өзүм тааныш балдарым болчу. Алар менен окууда мындай чогуу окубайт болчу, анан бирок таанычумун, аларды сырттан таанычумун, бирок сүйлөшпөйт элек. Анан случайно жолугушуп калдык көчөдөн эле. И машиналар менен турушат. Анан ошо анан кийин аябай жакшы эле түшүндүрдүм, көп эле түшүндүрдүм. Анан секин иш кылып берет экен, алаксатып эле алардан деле өзүм эле кетип калдым, эчтекесине отурбай эле. Ошо бул сырды, бул действительно менин ичимде болгон сыр. Анан буну көбүнө айткан жокмун, силер экинчи адамдар билген экинчилерсиңер. Бизде барго кемпирлер босогого узунан түшүп алышат го, эми өткөрүш үчүн аларды, эми бактысыз болуп каласың да анан сага тескери батамды берем депчи. Ошого алардан деле коркпош керек негизи.